Ана бисмилля деп туруп мында туруп бут менен чечип, даже пайпаңар чечип чыгып деле мынтип бисмилля деп отуруп аласыңар да туугандар. Короче, мынабы 1 сантиметрге жакын. Эми 1 сантиметр деп коет, эпкекче айтканда 0,8 да булчу. 0,8 калың. Ушундай стяжканын үстүндө салып отура бересиңер кеңири. Бул бирок мындай теплый пол эмес. Токтун кереги жок. Шамал өтпөйт, суу өтпөйт. Бул ковролин туугандар. Ар кандай расцеткалар бар, мындай детский, взрослый, мындай серьезный. Кандай десеңер ошондой керек бар туугандар. Короче, мынаны көрдүңөр да. Теплый полдун эле ордуна салып коесуңар да, ысык суу өткөрбөйт, шамал өткөрбөйт, суу өткөрбөйт, сыз өткөрбөйт, аба өткөрбөйт, силерди да өткөрбөйт дегендей. Кыскасы бирок мындай шок болсоңор жыртып аласыңар. Шоктонбогула. Кыскасы линолеум эмес туугандар. Линолеум менен мисалы үчүн салыштырат да, линолеум сыз тартат, билесиздер да. Бул сыз тартпайт. Линолеум анан бышшык болот дешиңер мүмкүн. Эми линолеум сыз тартуучу нерсе бышшыгыраак болот да. Бул бираз назирак болгону менен вообще сыз өткөрбөйт да. Бул бетон үйлөргө, ошондорго мындай носкини чечип коюп кышта деле жүрө бересиңер. Смело жүрө бересиңер. Кыштын гамын жазда көр дейт го. Азыркы плюс 40 градус ысык болуп атканда ушундай ысык жүрүүнү ойлоп койгула туугандар. Кышта да ысык жүрүүнү ойлоп койгула.